Кийим-кечек базарына телефон оңдогон усталар эми кайсыл жактан таба аласыздар, сиздер билесиздерби? Коронанын эле подвалына көчүп, туугандар. Мына ушул жерден, мурунку жерден бир 2 мүнөт жүргөн болсоңуздар, жетип барасыздар. Эми мен силерге азыр жакшынакай кылып ал жерде кандай шарттар бар, кандай жайгашкан и телефон оңдоп аткан жерлерден бери силерге көрсөтүп берейин. Биз азыр Коронада турабыз, өзүңүздөр көргөндөй эле. Азыр бул жерде үч проход бар экен. Биз үч проходун тең силерге тең кылып көрсөтүп беребиз, туугандар. Кайсы жактан келгенде кантип келесиздер? А бул жагы Тоолок мосту, баарыңыздар деле билесиздер, туугандар. Эгерде сиздер Тоолок мосттон түшүп келген болсоңуздар, основной, главный проход мына ушул жер экен, проход. Эми экинчи проходко келе турган болсок, туугандар, келиңиздер, мынакей, экинчи проходко мына ушу менен киресиздер. Кирип келгенде эле мына жерден оңго бурулсаңыздар, мына подвал бар. Ушул тепкич менен эле подвалга түшүп барган болсоңуздар, телефон оңдоп аткан акаларга жетип барасыздар. Жүрүңүздөр, эми мен силерге үчүнчү проходду көрсөтөйүн. Эми мына үчүнчү проходду көрүп атасыздарбы, туугандар? Мына ушул жерден келесиздер. Анан мына жерде биринчи кабат, экинчи кабат, үчүнчү кабат деп турат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Түз эле ичкери кирип келебиз. Түз эле ичкери кирип келгенде мына ушул лестницалар менен түз эле келип түшүп келесиздер, туугандар. Түшүп келсеңиздер, азыр мен силерге көрсөтүп өтөм. Азыр мына ушул жакта биз видеону үзбөй силерге толук кылып көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Мына бул үчүнчү проход. Эгерде сиздер үч проходдон эле түшүп келген болсоңуздар, мына кудум эле ушул жерде телефон оңдоп аткан жана телефон алып сатып аткан ушул жердеги агаларга келе бересиздер, туугандар. Биз айтып аткан үч проход менен келген болсоңуз, түз эле мына ушул жерге келесиздер. Агалардын телефон оңдоп атканын көрүп атасыздарбы азыр биз? Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Сизден баштайлы биринчисин эле. Ака, иштер кандай болуп атат, жакшыбы? Иштер, Аллага шүгүр. Биз келечектен ушул жерге көчтүк. Баягы айрым кээ бирки мына жерде реклама кылгандар туура эмес реклама кылып коет. Ремонт усталардын 80% ушул жерде, келечекте жерде. иштеген, канча кыйладан бери, узак, 10-15 жылдан бери, узактан бери иштеген усталардын основной составы ушул жерде. Анан мына Азия, ал Татандагы айтып аткандар, усталар, келечекте усталар кеткен эмес, рекламаны ушундай бурмалай берип атышат. Келечектин 80%, 90% усталар ушул жерде. Ушул көчүп. жерде. Телефон алып сатабыз, кандай ремонттор болсо, кандай сложный иштер болсо дагы полный кылабыз. Мынакей, атыңыз ким болот? Элжан. Элдияр. Көрдүңүздөр, кандайсыз? Азыр мен Келечек базарынын ар бирине токтолуп, азыр сиздер менен тааныштырып чыгам. Анан, туугандар, бул жерде агалар бар экен. Ассалому алейкум, шеф, кандайсыз, зорсузбу, амансызбы? Эми бир аз убактыңызды бөлүп коесуз. Ака, иштер кандай болуп атат? Аллага шүгүр, жакшы. Зорбу, ден соолуктарыңыз жакшы, амансызбы? Бул жаңы көчүп келген жериңиздер куттуу болсун, майыл сүттүү болсун. Кандай болуп атат, кандай условиялар болуп атат бул жерде эми? Бизде мына Келечек базарына усталардын основной бөлүгү ушул жерде келди баары. Телефон алып сатуу, ремонт, программа боюнча келсеңиздер, кызмат кылып беребиз. Өтө сонун. Атыңыз ким болот? Атым Бектур. Мынакей, Бектур аганы таанып алыңыздар. Сиз основной көбүнчө эмне иш менен элек болосуз бул жерде азыр? Бизде Телефон оңдогондон основной- башка дагы? Эми бизде баары эле бар негизи, основной программа кылып беребиз. Основной программа дагы кылып бересиз, оңдоп дагы бересиз? Телефондор жаңыдан, эскиден жаңыга перенос, iCloudтарды ачып беребиз, кызматтар бар эле, ТикТок ачабыз. Дагы? WhatsApp, азыркы моментте WhatsApp өтө проблема болуп атат элдерде. Келсе, биз жардам бере алабыз. Өтө сонун. Көрдүңүздөр, туугандар, кызмат болсо келе бересиздер. Бул экинчи уста агабыз. Эми биз азыр дальше улантабыз. Негизи бул жер өтө чоң экен, помещениячы, ичи жылуу да экен, сонун экен. Могул жерде бир кепка кийип алып, биздин өзүбүздүн агабыз отурат. Жүрүңүздөр, ушу менен бир таанышалы, сүйлөшөлүчү. Ака, ассалому алейкум, зорсузбу, амансызбы? Уялып атасызбы, айтыңызчы? Уялып атасыз, бир ага. Иштериңиз кандай болуп атат? Иштер жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшыбы? Келген клиенттерди капа кылбай жөнөтүп атасызбы? Ооба. Өтө сонун. Өзүңүздүн атыңызды айтып койсоңуз болот. Муслидин. Муслидин. Муслидин агабыз. Кепкасы эле өзү Гуччи, Гуччи экен, көрүп атасыздар, башкача экен. Так, бул жакта дагы бир акабыз бар экен. Ака, ассалому алейкум. Микросовканы алып алып эле эмне кылып атасыз, ака? Телефон оңдоп атасыз, а? Сиз жака кирсе болобу? Кана, каяктан кирип барам? А, мына жерден киремби? Кана, бисмиллахи рахмани рахим. Оператор мырза, сиз бул жактан алып берсеңиз болот. Так, чечейин. Караңыздар, туугандар. Ака, кандайсыз, зорсузбу, амансызбы? Эмне телефон оңдоп атасыз? S21 Ультра. S21 Ультра. S21 Ультраны ким таштап кеткен болсо дагы, мынакей, телефонуңуз ремонт болуп атат. Буюрса, жакын күндөрдө. Атыңыз ким? Улан атым. Улан акадан алып кете бересиздер. Бунун эмнеси бузулуп калыптыр? Экраны. Экран алмаштырып атасызбы, а? Иштериңиз кандай болуп атат, ака? Кудайга шүгүр. Жаңы жер кандай экен? Жакшы, сонун. А, клиенттер, мурунку клиенттериңиз деле көнүп калдыбы? Баардыгы эле билет. Издеп талап келип атышабы? А, зор. Бул эмне кызмат аткарат бул? Чоңойтуп берет. Чоңойтуп берет, а? Баягы кичинекей жерлерден бери, а? Ооба. А сиздер канчадан канчага чейин иштеп атасыздар? Бир ай болуп калды. Бир ай болуп калды. Суроо. Биринчилерден болуп Убакыт келебиз. канчадан канчага чейин, сааты? Саат 9дан 9га чейин иштейбиз, Кудай кааласа, орозонун бүтүшүнө. Орозонун бүтүшүнө 9дан 9га чейин иштеткен, келе бересиздер. Ака, ишиңизге ийгилик. Эмне дейбиз эми, тапкан ташыңызга берекелүү болсун, ишти кыла бериңиз. Анан бизден клиенттерди капа кылбай жөнөтүңүз, а? Дагы бир айта. Силерден келсе, скидка. Баракелде, өтө зор, шайыр ака экенсиз. Так, эми мына жерде дагы бир чекеде дагы агалар бар экен. Досум, ассалам алейкум. Сен китеп сатат окшойсуң, бул жерде? Анда жакшы, китеп сатпасаң майлы. Акалар, кандайсыздар? Амансыздарбы? Зорсуздарбы? Мына петличканы сизге жакыныраак коеюн. Иштер кандай болуп атат? Эмне жаңылыктар болуп атат? Болуп атат. Сиздерден кабар алганы келдик. Сиз эмне жумуштарды кыласыз? Мен көрүмчө, телефондо оңдойт экенсиз, а? Программа кыласыз. Дагы кайсы жумуштар бар сизде? Кызматтар? Телефон алуу сатуу. Алып саты. Анан телефон эгер сатыш керек болгон болсо, мына ушуларга келе бересиздер. Анан телефондо программа кылам десе да, ушуларга келе. Атыңыз ким болот? Шер, Шергазы. Шер. Иш зорбу деги? Зор. Зор, ака. Ишти кыла бериңиз, кызматты кыла бериңиз. Мен петличкамды алайын. Мен жолумду улантайын, сапарымды. Ассаламу алейкум. Шеф, кандайсыз? Наракты карап алып, эмнелерди кылып атасыз сиз? Ремонт кылып. Анда бери жакты карап коюңуз бир мүнөт, ака. Биз атайын келдик сизден кабар алганы. Иштериңиз жакшыбы деги? Келиңиз, ака, жакыныраак ордуңуздан туруп, сизди могул жерде Кыргызстан боюнча көрүп атат, сизди билесиз да. Эгер ордуңуздан турбай койсоңуз, капа болот сизден. Болду, болду. Ака. Так. Ака, эмне жаңылыктар анан? Иштер кандай болуп атат? Эмне жумуш кыласыз бул жакта? Жумуш, биз Клиентче. iPhone боюнча, iPhone сложный боюнча? ремонт боюнча, процессор, флешка там, платаларды оңдоо боюнча полностью схематика жагынан, экран коюш керек болсо, стекло, камера, задний крышка полностью бар, колдон келет. Сложный ремонтторду кылабыз. Сиз эми күчтүү уста экенсиз. Негизи келечекте мен менен усталарым бар, ушул жерге келип алган окшойсуздар, а? Ошондой келгенбиз, жыйылып 22 адам, 22 уста, профессионалдар, көбүнчө основной программист, сложный ремонт, железо боюнча полный түшкөн бияка. Охо, туугандар. Коронанын эле подвалы, туугандар. Сиздерге өтө оңой. Шаардын эле центр экен да. Эми, ака, бир катар көрөлүчү азыр. Мына жерде, охо, Бул схематика жагынан ошол полностью схема Караңыздар. менен иштейбиз. Мындай божомол кылып эле оңдош жок, только по схеме полностью карап, текшерип, каяктан кандай замыкание болгон, кандай күйгөн, эмне себептен күйгөн, ошолорду тактап билип, анан кийин оңдоп беребиз. Баягы телефон бузулуп келген болсо, мындай типа диагностика кылып Диагностика көрүп, мына сөзсүз. жерде ошол чыгарат экенсиз да. Ооба. Машалла, ака. Диагностика кылып беребиз, анан акчасын айтабыз, качан бүтүшүн айтабыз. Клиент ыраазы болсо, ошого таштап кетет, квитанцияларын жазып беребиз, оңдотуп алып кете берет, болду, ошо. Ташан, атыңыз ким болот? Үмүт. Үмүт ака. Бизден көрүп келгендер болсо, Үмүт ака, биздин подписчиктерге, өзүңүздүн клиенттериңиз дагы бар да биздин көрүүчүлөрдүн арасында. Ооба. Бир жакшы скидка алып бересизби? Конечно. Канча Само кылып бересиз? собой. Эми эмнесин Стоимостька оңдосо, карап. Стоимостька карап, кандай запчасть койдурса, кандай ремонт кылдырса, кымбатыраак болсо, түшүп беребиз нормально. Эми келишебиз ал. Келишебиз. Проблемасы жок. Мына, ака, кетти анда. Анда мен петличкамды алып кетейин. Ишиңизге ийгилик, ака. Ишти кыла бериңиз, молодец. Клиенттердин телефондорун кечиктирбеңиз, убагында бериңиз. Хоп, биз эми жолубузду уланталы. Туугандар, ары бир жерге токтолуп көрсөтүп атабыз. Акабыз аябай катуу ойлонуп атат. Улан ака болчу бул, билесиздер, а? Эми бул жака келебиз эми. Мынакей, биз айткан рядтар менен баардыгы менен тең түшүп келсеңиздер, мына ушул жерге келесиздер. Катары эле телефон оңдогон, алып саткан, кыскасы, менмин деген Ош шаарындагы дәдил усталар мына ушул Келечек базарындагы Коронанын подвалында экен. Ака, ассалому алейкум. Сурашты, видеого чөбүрөсүзбү, уялбайсызбы? Карыз парыз, кредит жокпу? Барбы? Сиз телефон оңдоткону келдиңиз же оңдойсузбу, же алып сатасызбы? Баардыгын кылабыз. Баардыгын кыласыз, а? Көбүнчө эмне основной жумуш менен алек болосуз? Кандай болуп атат бул жер? Бул жерде основной оңдойбуз да. Жакшыбы? Ооба, жакшы. Ойдогудай болуп атабы? Болуп атат. Зор, ака. Анда ишти кылың, ишке ийгилик, ака. Охо деп келбедиң да. Ака, бакырып, мына эмоция менен. Ассалому алейкум. Азыр ушундай жакшы болгон сол видео тартып атабыз. Мындан кийин келиңиз, жакыныраак келиңиз да. Илип коесуңбу, илбей эле коесуңбу? Мына жерге коюп коеюн, а сизге. Ака, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр, иштеп атабыз. Биз Келечек жамааты ушул жерге көчтүк. Телефон алып сатуу, телефон оңдоо, экран алмаштыруу, баардык кызматтарды кылабыз. Сиздин Ош көрүп шаарынын аткан тургундары ушул жерге келе бересиздер, биз да ар дайым силерге кызматтабыз. Өтө сонун, өтө четкий, ясно, кыска сүйлөдүңүз. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз болот. Атым Нурлан. Нурлан, Нурлан аканы тааныңыздар. Келечекте иштегенбиз. Мынакей, келечекте иштеп келгенсиз. Иштегенбиз, 10 жылдан ашык ушул жерде кызмат кылдык элге. 10 жылдан бери телефон алып келесизби? 10 жылдан бери. Машалла, мындай телефон мындай кармап эле кайыр бузган билет экенсиз да. Кудай кааласа, билебиз, келе бересиңер ушул Зор. жерге. Мынакей, так, бул жакта агабыз. Ака, ассалому алейкум. Убактыңыз барбы биз менен маек курганга? Ака, өзүңүздүн жумушуңуз тууралуу бир катар маалымат берсеңиз болот. Сиз телефон көрүп атасызбы? Келчи, анда сенден баштайлы биринчи. Бул жерди кантип таап келдиң? Бул жерде азыр үстүдө рекламадан көрүп келдим да. Машалла, ана сага. Рекламалар өтө сонун экен, бир адамдын көзүн сразу алып. Издеп келип таптым азыркы. Биринчи эле келсем, акам бош экен, анан оңдоп атам азыр. Зор, буюрса, зор оңдоп берет. Кара, аканын турушун эле өзү өзгөчө экен. Ака, мен сизге могу петличканы берейин, колуңузга кармап алыңыз, жакыныраак кылып. Эмне жаңылыктар болуп атат анан силерде? Ассалому алейкум! Биринчи жолу биз ошо келечек сноско түшкөнгө байланыштуу биз ошо коронанын -1ине киргенбиз. Азыр ушул жерде основной көпчүлүк усталар ушул жерге кирген. Ошо биз өзүбүз экран алмаштырабыз. Азыр бул укамдын телефон экраны сынып келген экен, азыр жаңы экран коюп бератам. Биздин ушу ишибиз экран алмаштырып, бузулган телефондорду оңдойбуз, сууга түшкөндөрүн оңдойбуз. Ал жерде шеригим бар, ол программист. Телефон култанган болсо, алар дагы ачып берет тең, э? Култанган телефондорду ошол эмне болсо, бар жок кызматты кылабыз телефонго байланыштуу. Аты жөнүңүздү айтып коюңуз. Атым Бекболот. Биз ушул жерде болобуз, келе бересиздер. Келе бересиздер. Бекболот аканын көргөн биздин подписчиктер, клиенттер болсо, келе бересиздер, э. Эми түзүп оң жактан баштайлы. Жигиттер, ассалому алейкум, ишиңер болсун! Алтасыңарбы? Телефондон, камерадан уялбаганыңар бизге сүйлөп берсеңер. Сен окшойсуң, досум, а? Же бир аз уяласың, а? Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, жигиттер ишти кылып атышат. Мына ушул жигиттерге дагы кайрылсаңыздар болот экен. Азыр эмне телефон оңдоп атасыңар? Айфон канчаны оңдоп атасың? Айфон 11ди мындай кылчы. Туугандар, караңыздар, көпчүлүктөрдө айфондор бузулуп калат. Мынакей, айфон 11ди оңдоп атат эле сонун кылып. Эмнеси бузулуп калыптыр бунун? Корпус, батарейка. Корпус, батарейкасын алмаштырып атасың, э. Ушул жигиттерди тааныгандар болсо, бирден лайкты басып, жакшы бир комментарий жазып койгулачы, э. Аке, кандайсыз? Очередь сизге келди. Амансызбы? Иштериңиз жакшы? Микрофонду жерге коеюн, сизди каратайын. Ака, иштер кандай болуп атат? Эмне жаңылыктар болуп атат? Элге кандай кайрылуу кыласыз? Биз ушул жерге коронанын подвалына көчүп келдик. Бизде кызмат: телефон алабыз, сатабыз. Өтө сонун. Гарантиялары менен беребиз, баягы алданып калбаш үчүн. Гарантия да коюп бересиздер, баягы бузулуп калган телефон болсо? Жок, бизден алса, жакшы болбой калса, алмаштырып беребиз башка телефонгочу, гарантиясы менен. Колдонулган телефондор да алабыз, сатабыз, алмаштырабыз. Өтө сонун. Уста бар биякта, оңдойт, жакшы оңдойт. Мынакей, туугандар, Азыр ар бир жерде усталарыңыз бар экен, а. Оңдойбуз, алабыз, сатабыз, ушундай кызмат. Канча жылдан бери ушул кызматтар менен келе атасыз, телефон оңдоо, алып сатуу? Биздики негизи 10 жылдан ашты ушу келечекте 10 иштеп жылдан. жүргөнбүз да. Анан бузулганына байланыштуу бияка келдик. Бизди таппай калган клиенттер болсо, ушул жерге келе бересиздер. Мынакей, туугандар, эми агаларыбыздын азыр мындай бир катар менен телефондору, мындайча алганда, товарларын көрсөтүп коелу десеңиздер, мынакей, айфондорду көрүп атасыздар. Айфондун баардык түрү бар экен, э, зор. Түрлөрү бар, кудайга шүгүр. Андроид версиядагылар дагы баардыгы бар. Кааласаңыздар жаңы, кааласаңыздар буу алып кетсеңиздер болот экен. Анан зарядник, стекло, мондай AirPods'тун оригиналдарынан бери бар экен, туугандар. Артта дагы стеклолор көрүп атасыздар, э, стекло баары бар экен. Дагы айтылбай калган эмне бар экен десек, баары тең айтылыптыр. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз болот. Мен Максат атым. Максат болду. Максат аканы тааныгандар болсо, бирден лайк басасыздар. Максат аканын клиенттери коронада эми Максат ушул жерден табасыздар, э. Так, ака, ишке ийгилик. Макул. Шеф, салам алейкум! Отурушуңуз башкача го, ия. Келиңиз, ордуңуздан туруңуздар. Уялбаганыңызда ким, ака, көбүрөөк ушул жерде иштеп атат? Токтоп атат го сизди. Сиз ушул жерде иштейсизби, ака? Келиң анда, жакыныраак келиңичи. Биринчи мына аппараттан баштап. Бул эмне болгон аппарат? Мына печкени кармап алыңыз колуңузга. Бул гидрогелевый аппарат. Любой телефонго өзүнүн баягындай пленкалары болот, ошонун өздөрүнүн размеринде кыркып берет да. Кылгандарыңыз барбы? Жок, мындай болот да: матовый болот, обычный болот мындай телефондоргочу. Анан телефондордун артына, чехол жок телефондорго мындай чехол да жасап алабыз. Бул каалаган расцветкада бар экен, э. Канча түрү бар сизде ушул менен? Азыр 20 түрү бар. 20 түрү бар экен, туугандар, карасаңыздар. Дагы келет. Башка жактардан эгер телефонуңузга чехол таппай калган болсоңуздар, мына сонун кылып мындай жабыштырып берет экен. Ака, бизде бир телефон бар, келебиз азыр сизге. Ошол телефонго точно чехол жок болуш шарт боюнчачы. Ал бир, ал кандай телефон десеңиз, ал телефон легенда, биз жаңы баштаган телефон. Мына ушул аппарат экен, э. Бул эмнеси кылып берет? Бул мынау бетине. А, бул бетине ба? Машалла. Стеклонун ордуна. Анан баасын айтып коеюнчу. Бул артына чехол бастырса, анан кийин алдына стеклонун ордуна батырса, канча сом болот мына телефон алып келсем? 600 сомго дээр мына алдыдагычы. 360 антишпиондор бар, ошолор 600 сомдон, 500 сомдон, 300 сом. Түрлөрү көп, э. Мыналарды 300 сомдон басып беребиз. 300, 400, моделине карап. Бул баягы крокодилдин кожасына окшош экен, э, көрүнүштөрү. Мындай карасаңыздар, туугандар, бренд Лакоста бар, ошого окшош экен. Так, сизде негизи биринчи эле көзгө түшкөн азыр мынау айфон 17 эмелери бар экен, э. Стекло, защитник стекло камерага, анан AirPodsтор. Бул жакта караңыздар, туугандар, телефондор, кыскасы, баары эле бар экен. Дагы сиз эмне кызматтарды кыласыз, шеф? Мына айфондордун батарейкалары полный. Э, ушундай болот экен да, э. Батарейка, усиленный батарейкалар. Усиленный батарейкалар. Обычный жөн эмес, күчөтүлгөн батарейкалар. Эгер мына ушуну Мына крышкалары. алмаштырсаң, канчага чейин чыдайт мына айфондун батарейкасы жаңы койсок? Бул где то бир аз дегенде бир жыл жүрөт мына. Бир Так, жыл, 2 жылга чейин колдонгондор бар. Рахмат. Сонун экен, э. Бир жылга чейин гарантия коюп берет экенсиз да, э? Ооба. Ошондо жакшы, ака. Защитный крышкалары бар артында, анан мындай. Баардык модели бар. Өтө сонун. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз болот. Эрнис. Эрнис аканы тааныгандар болсо, клиенттер болсо, Коронанын -1ине келе бересиздер. Ака, ишке келек. Болду, келе берсем да. Болду, буюрса келебиз. Телефон алып келесиз сизге. Так, эми жүрүңүздөр, туугандар. Бул жерде бул акабызды көрүп атасыз, алыстан бир көрүп коюңуздар. Барайын десем, мени тартпай эле коюшуп атат, карыз бар, кредити бар окшойт менимче. Майлы, бирок тааныгандар ошо Коронага келе беришти, ушул аканы тааныгандар. Уялбай келиңиздер. Шеф, сиз уялбайсызбы? Кандайсыз, аке? Амансызбы, аке? Мындай Петросян жакын коеюн. Иштер кандай болуп атат? Элге кандай мүмкүнчүлүктөр түзүп берип атасыздар? Биз ошо, иншалла, элдин кызматындабыз, иншалла. Өтө сонун. Негизги менин негизги профессиям неме, сенсор басам да. Сенсор басасыз, хоп. Стекло. Стекло. Мына азыр. Кана, баскандарыңыздан бирди көрсөтүп койсоңуз, көпчүлүктөр түшүнбөй калышы мүмкүн. Сыртында стеклосу жок. Экран өзү иштеп атат. Ошондой эле экран азыр мындай кирди. Канаке, алыңчы. Азыр эми бул вакуумга кирет. Мына петличканы кармап алыңыз жаныңызга. Ушуну менен бул азыр дагы вакуумга кирет, анан, иншалла, заводской болуп чыгат да. Сиз ушул кичинекей бир 2ге 2 жерде отуруп эле заводской кылып чыгарып таштайсызбы телефонду, сынып келгендерди? Албетте. Машалла. Ичи көрсөтүп, сырты сынып калса, ошону переклейка деп коет, ошону жасайбыз, иншалла. Туугандар, түшүндүңүздөрбү? Кимде ким ушундай телефондор болгон болсо, ушул акабызга кайрылсаңыздар болот. Дагы кайсы кызматтар бар сизде? Ошо, иншалла. Оңдоо дагы бар, э? Оңдоо бар, заряд кетпей калса, кыскасы, жасайбыз, иншалла, бүт услуга. Телефон дагы алып сатабыз. Өтө сонун экен, ака. Агабызда телефондор көрүп атасыздар. Мына ушул телефондор бар экен, азыркы витринада турган. Анан бул жерде стекло, чехол, кыскасы, баары бар экен да. Аты жөнүңүздү айтып коюңуз. Атымбек Улан, Уланбек атым. Көрүүчүлөр бар да, сиздин клиенттериңиз дагы Албетте. азыр Кыргызстан боюнча көрүп атат негизичи сиздичи. Бир кайрылып койсоңуз дагы болот. Иншалла, келе бериңиздер, кызматка даярбыз, иншалла, ар дайым. Амаке, туугандар. Таксыр киши экен. Топуну көрүп атасыздар. Топу эми башкача. Мен жашоомдо биринчи жолу ушундай топуну көрүп атам. Ишке ийгилик, шеф. Анан, туугандар, биз айтып өткөндөй, үчүнчү проходдон кирип келсеңиздер, туш эле мына оң жакта серый спортивка, кара кепка кийген агабызга туш болосуздар, ака. Кандай болуп атат иштер, жакшыбы? Кармап алыңыз, мына петличканы жакыныраак. Жаңы баштадык ишти. Жаңы баштадыңыз. Канча жылдан бери сиз алек болуп кетасыз иш менен? 20 жылдан ашып калды. Сиз эң көбү 20 жыл экен да, э? Машалла, 20 жылдан бери өтө сонун экен. Сизде кандай товарлар бар эми? Бизде баарысы эле бар, эми пока толук келе элек, келет дагы, толук келсе. Бул эми жаңы азыр Келечек базары снос болуп, Коронанын подвалынан түштүңүздөр да туурабы? Эми азыр болгон товар мына ушул экен, бирок көпчүлүк товарлар дагы келип атат экен. Мынакей, мына витриналар баардыгы толот, запчастка толот, телефонго толот, стеклого толот, кыскасычы. О, ака. Обычный. Сиз оңдойсузбу телефон, сиз дагы? Ооба, ремонт бар. Ремонт кыласыз, э? Ооба, ремонт бар. Баардык телефонду кыла бересизби? Мына iPhone 17 Pro Max деле алып келсе деле? Разницасы жок. Разница жок, а баардыгына, э? Кете берет. Машалла. Сиз айтылбай калган кандай информациялар бар дагы? Бизде баарысы эле жетишип атат азыр. Туалет бар, ажатканасы, биякта немелер бар, столовый ачылып атат. Бул клиенттер үчүн. Комплект баарысы. Маке, көрдүңүздөрбү? Баарысы жайында. Өтө сонун, ака. Аты жөнүңүздү айтып коюңузчу дагы бир. Боря. Боря. Боря аканы тааныдыңыздарбы? Атына заты жарашкан кара кепкачан Боря ака деп келе берсе. Бул үчүнчү проходдон кирген жакта, могул жактан түз эле кирип келесиздер. Кирип келгенде эле оң жакта Боря ака тосуп алат. Сол жакта мондай красавчик, көзүнүн үстүндө кашы бар. Жылуздуу тиштерин караңызчы акамдын. Эй, ака, келиңиз, петличкаңызга жакын тагайын, ака. Менден уялбайсызбы? Эмнеден? Мындай камерадан уже түштүңүз, болду эмечи. Ака, иштер кандай болуп атат? Эмне жаңылыктар? Элге кандай кызматтарды кылып атасыздар? Кандай условиялар болуп атат бул жерде? Элге биздин магазинде эң биринчи мына алып сатуу болот. Андан кийин эле телефонго аксессуар, наушниктер. А, мына ушул магазин баары бир адамдыкыбы? Анда бир тартып кетебиз анда. Сиз ордуңуздан, майлы, бул жакта сиз өзүңүзгө ушул жердеги маалыматты бериңиз бир катар. Эми мен мына акага, атыңыз ким сиздин? Улар. Улар ака. Улар аканы тааныгандар болсо, так, шеф, кең уялбай. Кана, кайсыл бала? Ал жатып алдыбы? Каякта турат? Ошодон сурай бер мынча керек. А, мына чекеден. Ака, ассалому алейкум. Кандайсыз, амансызбы? Узатып, иштериңиз жакшыбы? Биз кабар алганы келдик. Баарыңыздарды тегиз кылып көрсөтүүгө аракет кылып атабыз. Себеп, келиңиз, эми петичканы берейин сизге. Мындай кылалы, тагалы, ака. Ака, иштер кандай болуп атат? Эмне жаңылыктар? Элге кандай кайрылуу кыласыз? Жаңы көчүп келген жериңиздер майлуу сүттүү болсун, берекелүү болсун дегендей сөз сизде болсун анда. Келечек бузулганына байланыштуу биз мына Коронанын подвалына көчтүк. Азыр бул жерде где-то бир 30дай уста бар. Келсеңиздер, телефон баардык кызматтары бар. Мына жакта программисттер, аксессуар, телефон оңдоо, сенсор иштебей калса, сенсорун оңдоо. Ошо баардык түрлөрү бар. Ушул жерге кирсеңиздер. Любой проблемаңыздарды чечсеңиздер болот. Если бузук телефондор болсо, бузук телефондорду дагы запчастка алабыз. Аласыздар. Запчастка алып, аны определенный бир суммага баалап туруп, үстүнө башка жаңы телефон кошуп беребиз, если бизге акча кошуп берсечи, ошентип. Мынакей, сизде эми товарларыңыз менен бир катар тааныштырып өтөбүз. Бул жак Шефтасиге караштуубу же башкабы? Биз могул жак. А, могул ряд, мына жигиттер менен бирге экенсиздер да. Эмне товарларыңыздар бар азыр? Бизде телефонго керектелүүчү баардык эле товарлар бар. Ремонт Дагы? керектелүүчү баардык товарлар бар: зарядник, наушник, чехол, защитный стекло, чехолдун түрлөрү бар, защитный стеклонун түрлөрү бар, телефонго корпустар бар. Өтө сонун экен. Аты жөнүңүз? Хамза. Хамза. Хамза Крашка келе берсеңиздер, туугандар, өзү сиздерге жакшы кылып сүйлөгөндөй кылып, жакшы кылып түшүндүрүп берет. Анан бизден келгендерге бир жакшы кылып скидка болот, сөзсүз. Эми мына акабыз эмне иш кылып атат? Ака, кандайсыз? Амансызбы? Иштериңиз жакшыбы? Тынчпы? Эмне жаңылыктар болуп атат? Эмне кылып атасыз? Стекло басайын деп. Кайсы телефонго стекло басып атасыз? Мына Redmi Note 11ге. А, Note 11ге басып атат экенсиз, а? Өтө сонун кылып. Так, кармасам болобу? Боло берет. Туугандар, мына ушундай кылып туруп, сонун кылып стеклону басып берет экен. Караңыздар, өтө дерзкий кылып жакшы басыптыр. Note 11 Pro'бу? Ооба. Тынчсызбы өзүңүз? Өзүбүз жакшы, ака. Эмне жаңылыктар болуп атат анан? Тынччылык бизде ошо. Келечектин бузулганына байланыштуу биз ушу Коронанын подвалына киргенбиз. Ушул жерде жайгашып, ушул жердебиз баардыгы. Эми усталар бар, аксессуарлар, телефон саткандар бар. Баардыгы ушул жерде. Мынакей, туугандар, келе Бизде бересиздер. дагы бир жаңы аппарат келген. Кандай аппарат келди, ака? Кана? Жаңы аппарат. Жаңы аппаратты көрсөтүңүз бизге. Эмне деген аппарат? Бизге мындай аппарат келген. Бул аты жөнү, бул эмне жумуш, кызмат кылып берет? Бул мындай чехолдорду, пустой чехолдор бар. Мындай арты прозрачный пустой чехол. Ушундай пустой чехолдорго мындай каалаган сүрөттү, кааласа өзүнүн сүрөтүн жабыштырып берет экенсиз, а? Мына бул түшүрүп берет. Түшүрүп берет экен, а? Бул Бул чыкпайт. Чыкпайт да экен, кырылбайт да экен, өчпөйт да экен, э? Бул канчага чейин чыдайт? Мындай жүрө берет, бул чыгып кетпейт. Көпкө чейин. Сынбайт, жарылбайт. Эми мындай Кыргызстандын гербин, желегин түшүрсө болот. QR коддорду түшүрүп алса болот. Мына кара чехолдоргочу. Ушундай аппараттар келген. Бизде ушундай эки аппарат келген. Жаңы аппарат. Анан, туугандар, караңыз, өзүңүздөрдүн сүрөтүңүздөрдү же кимдир бир жакшы түшкөн сүрөттөр болсо, ушундай түшүрөм десеңиздер, чехолдун артына пустой болуш керек экен. Чехол өзү деле бар экен агабызда. Ошо келсеңиздер, Чехолдору бар. Сонун кылып жакшы берет экен. Аты жөнүңүз? Конак Айтилек. Айтилек аканы тааныгандар болсо, бирден лайк, ишке ийгилик, оомат, ака, тынч болуңуз. Охо, рахмат, ака. Ассаламу алейкум. Шефтер, кандайсыздар? Камерадан уялбаган, кирти жок, карызы жок акалар ким бар сүйлөп бере турган? Сизби? Келиңер бир, ака. Мына петличканы берейин, ака, сизге. Кыскача эле айтып өтөйүн, а. Кыскача өзүңүз түшүндүрүп берсеңиз болду, ака. Кандай элге кайрылып кайрылып байланыштуу бул жака түштүк коронага. Бир 30-40ка жакыныраак уста бар. Жолго жакын. Кирип кетсеңер болот. Ошол телефондор элге ошол тез жана басып бүтүрүп берген аракет кылабыз. Алып сатып телефондор бар. Баардыгы бар. Баардык кызматтар, услугалар баарын тең көрсөтүп берет экен. Ака, аты жөнүңүздү айтып коюңуз. Менин аты жөнүм Азамат. Азамат ака. Ооба. Өтө сонун. Кеңири келе бересиңер. Азаматка кеңири келе бересиздер, туугандар. Эми бул жакта азыр так Келечек базарында көчүп келди. Бул жакта телефон оңдогон агалар мына ушул жерде, Коронанын подвалында. Бул жерде кандай условиялар бар десеңиздер, келген клиенттерге ажаткана бар экен. Ар дайым ачык болот ажаткана? Дайыма, э? Келген клиенттерге. Ооба. Өтө сонун. Анан бул жакта эми бул жака бара турган болсок, намазкана бар экен, туугандар. Намаз убагы болуп калса, сиз клиент болсоңуз, намазды кечиктирбестен таарат алганга дагы оңой экен, э? Көрдүңүздөр, ал жактан кирип таарат аласыздар. Анан бул жерде намазканага кирип намаз окусаңыздар болот. Бул жакта азыр агалар өздөрү көрүп атасыздар, намаз окуп атат. Биз тоскоолдук жаратпайлы. Коронанын үч проходунан тең эле кирип келген болсоңуздар, мына ушул телефон оңдоп саткан акаларга туш болосуздар. Силерге видео пайдалуу болгон болсо, жүрөкчөнү кызартып, эң башты каналга катталганды унутпаңыздар.